Кыргыз эл жазуучусу Самсак Станалиевдин «Чагылгандын көз жашы» аттуу романынын уландысы. Окуп аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Илимге өмүр байлап жатса турса, анын кызыкчылыгын коргоп, булбул куш болуп безене сайрап жүргөн мезгилдин өзүндө да сүйүү бар экен. Ошонусу ушул азырага сүттөй таза кайгы, жайлоонун булагындай кашкайган тунук азап болуп берди. Минтерин ал билген эмес. Билмек турсун, мурда кийин ойлонуп да көрбөгөн. Дуулдаган өмүр кызыл өрт болуп кете берет. Элге деген эмгеги эртеңки күнү атын өчүрбөй кала берет деген аруу тилекте эле. Эми минтип ошол жаш баланын көз жашындай тилегинен жазмышына жаза таап, жазыксыз жерден жалгыз калган аркардай жараланып отурат. Кыйын болсоң жеңип кет да, чабал болсоң чак түштөгү көлөкөңө чалынгын да багынып бер. Сүйүү азабына багынган адам сүйүү жыргалы кандай болоорун, ал бул дүйнөдө теңдеши жок жападан жалгыз жаралган улуу күч, айкөл сезим экенин билбейт. Махабат кумарынын эрдиги эмне? Муну да сезбейт. Сүйүү да эрдикти сүйөт, баатырдыкты, көшөргөн көк жалдыкты эңсейт. Бул дүйнөнүн азабы да, тозогу да, кайгысы менен күйүтү да ошондой. Мунун өзү кумар. Касым өзүнүн илимге болгон мамилесин, ал кумарын сүйүү деп тойду. Ошо сүйүүсү үчүн азап чегүүгө, жалгыз башын канжыгага байлап, калкына түшкөн кара түндү качырып, илим сынаш казатында болду. Ал сүйүүдө сөз кызыкчылыгы, өз эмгеги эле эмес, элинин тагдыр турмушу, элинин эчен мезгил эңсеп жүрүп, зарлап жүрүп, акыры тапкан чындыгы бар эле. Ошон үчүн анын азабы менен тозогуна, кайгысы менен муңуна кайыл болуп, кара жанын кылыч мизине салып, чындыктын үнүн элине угузам деп умтулду. Олдо байкуш чындык-ай, сен жер үстүндө жок окшойсуң. Бар болсоң да жалдырап жалгыз калган турбайсыңбы? Ушундан улам чындык деп чыркырагандар түтүнү менен жалыны көзгө көрүнбөгөн тагдыр отуна күйүп кетет экен да, деп алды Касым өзүнчө. Сен чындык, акыйкат эле дейсиң. Ошентип жүрүп не муратка жеттиң? Тапканың ушубу? Темир тор тешиги бар тар камерабы? Дагы уялбай бердегилерге Манас жөнүндө лекция окуйсуң. Манасты эмне кылат экенсиң? Ушул жер сага Манас айта турган жерби? Өткөндө алып учуп, элирип жатып эмне болдуң? Өлүп кайра тирилдиң го. Ушу жетишет да, ушу сага сабак болбойбу? Деги сен жалкпайт экенсиң го. Манас элдик чыгармалар, улуттук тил илими деп жатып зынданга түштүң. Зындандан чыгыш үчүн тынч жүрүш керек да, деди ичинен. Анан терең дем алып, өзүнөн өзү күйгөн адамдай үшкүрүнүп жиберди. Ооба, суракта анын илимий иши жөнүндө, окуу китептери тууралуу сөз болгон. Михаил Иванович Иванов дегени да бир кызык неме. Кучуна чыгармаса каалаганын каалагандай сурай берет. Ошондо ал жалаң эле анын илимий ишинин аркы беркисин сурап, илимий чөйрөдөгүлөрдүн көз карашын тактап, кузгундай болуп куркуюп адатынча маңдайында отурган. Демейдегисиндей опурулуп жапырылган да, көзүн карап, көңүлүн улаган да жок, эркине койду. Эч нерсе билбеген, Касымды мына азыр эле көрүп, мына азыр эле аны менен биринчи ирет таанышып тургандай маанайда сурагын жүргүзүп, уккандарына ушунчалык маани берип, бир эсе таңыркап да, боор ооруп да жаткандай болду. Бул ал жердегилердин сөзү менен айтканда кайталама, текшерме, тактама же жем издеме чалгын сурак дегени эле. Башынан түшүп айта бересиң, ал уга берет. Жазаламай суроолор, моюнга алдырмай аракеттери мындай да болбойт. Бир күнү кечке деле уга берет. А сен болсо сүйлөй бересиң да, анан бир убакта кызый кеп урганга өтөсүң. Ошентип жатып далайда айтып жиберет окшойсуң. Эркиндик деген ширин нерсе го, чиркин. Анан ошол жан дилиң менен айткандарыңдын арасынан кайсы бир факты маалыматтарды, кылмыш ишинин кылы көрүнүп турган далилдерди темир сандыгына салат да, сааты келген кезде кайрадан ошол айткандарыңды айтып, аны кара түндөй түнөргөн окуяга, кендирди кескен кесепет ишке айландырып коет. Муну Касым жакшы билсе да, бүт баардыгын болгондой айтып берген. Айткандарымдан бир нерсе кетпеди бекен? Кеткен болсо, эмдигичи кайтарма суракка түшмөкмүн, деп ошол окуяны, ошол айткан өткөн иштерди дагы бир ирет ойлоду.
Ал окуя өткөн өмүр жолунда жашыл өзөнгө жан киргизген, дайрадай тынбай агып турган кезде болгон. Кыргыз жазмасын негиздей турган топтун арасында Касым дагы бар болчу. Бүт баардыгы ошондон башталды окшойт. Билим комиссиясына иштөөгө чакырылган. Бирок ден соолукка карап, анын үстүнө партияга өтсөм деген тилегин кыя албай, 1,5 жыл Ысык көлдө болоюн деп ойлогон. Анысын ишеналысы түшүнгөн. Комиссиянын жоопту катчылыгына институтту Касым менен чогуу бүткөн Жоробек Сарыногоевди алышкан. Ишеналы төрага, Жоробек жоопту катчы, Кусейин Карасаев, дагы кимиси бар эле? Салих уулу, анан Кайридин Кашымбеков, дагы бир жигит бар беле? Айтор, ушулар боло турган эле комиссияда. Кусейиндер агартуу институтунда окушчу. Эң алгач Ишеналы Арабаев, Осмонкул Алиев үчөө кеңешип, 24 тамга алуу керектигин чечишкен. Кусейин менен Кайридинди Касым Тыныстанов Ташкентке ээрчитип барып окуткан. Бай манап балдары экенин билип туруп жашырган. Кийин кызматтарга көтөргөн деген жалаа болжолу ушул мезгилден башталса керек. Ооба, анын жөн жайы мындай эле. 1923 жылдын жайында Караколдо жүргөндө кайдан жайдандыр Касымга жунуш келип калса болобу. Жунуш Ырысов менен Үркүнгө дейри эле тааныш эле. Апасынын төркүндөрү тараптан тайекелик жайы да бар. Адегенде айылдан сабатын ачып, кийин Караколдон окуган. Үркүн кесепетинен улам асыл тилегинин аягына чыга албай калган. Касым муну жакшы билет, а бирок анын жанындагы шеригин мурда кийин көрбөгөн экен. Биз максат аркалап, үмүт жетилеп келдик, Касым, деди Жунуш ал жай сурашкан соң. Ташкенттен окуйлу деген талабыбыз бар. Колуңдан келсе бизди ала кет. Тигил жактан жардам бер. Жер билбеген сокур менен барабар дейт. Барарын барып, эшик түртүп калабызбы деп сага келдик. Жакшы экен. Колдон келген жардамды аябаймын. Кагаздарыңарды даярдай бергиле, чогуу кетели, деди Касым шыр эле. Анын үстүнө каникулга келгендеги бир максаты жаштарды окууга үндөмөй болчу. Булардын келгенине, ага билгендей кайрылып жатышкандарына сүйүнүп кетти. Бу жигиттин аты Кусейин, тепкеден, өзүбүздүн бала. Окууга ынтызар, даярдыгы жакшы, ага эни жолдош болуп баралы дедик эле, деди. Кусейин Карасаев менен ошондо таанышкан. Кийин өз макулдугун берген соң Карасаев, Жаныш Ырысов, Кайридин Кашымбеков, Мустапа Акматов төртөө Ташкентке бирге барышкан. Окууга кабыл албай коюшканда Осмонкул Алиев, Базаркул Данияров, Касым үчөө Кошчулар союзуна, Түркстан агартуу эл комиссарынын ошол кездеги орун басары Турдалы Тукбаевке барышып, жагдай жайын жан талашып түшүндүрүп жатышып, институтка алдырышкан. Жардам ошол. Бу теңиз байлыктардан башкалар болбогондо деле булар ушинтип эле чуркашмак. Болгон ишти сөз чыгараардын чырагына куюлган май катары пайдаланышып жатышат да. Бар болгону ушулардын ичинен Кайридин гана апасы тарабынан ага жакын тууган болуп кетет. Кашымбек Касымдын таятасы Минкенин жакын тууганы, тайеке жээн. Чычаладай кызарып чыккан сөздүн чындыгы ушул. Бирок ал буга караган эмес. Жөндөм аракетине, билимге болгон ынтызарлыгына ичи жылып, анан гана туугандык мамиле милдет да бар эмеспи деп ой кылган. Кийин ушунун бүт баардыгы биригип келип, тигилерди Касымдын бөркүн кийген эл душмандары, Тыныстановдун куйругу деп аталды. Касым кайгысын тартып, Касым азабына кабылышты. Муну ал жакшы билет. Муун титиретер муң болуп, көкүрөктө уйган бир кайрымсыз мезгил бүт баардыгын астын үстүн кылбадыбы? Териси темир тергөөчүсүнө ушуларды айтып берди. Анан, деди тергөөчүсү жай гана. Илимий ишке кимдер алып келди? Эч ким алып келген жок. Кандайча? Билим комиссиясында окуп жүргөндө эле иштегем. Алгач ал 1924-жылы илим комиссиясы деп негизделген. Ошондон бери байланышым бар. Арабаев чакырды беле? Чакырган эмес. Чакырды беле деп жатам. Кийин чакырган. Алгач билим алып жаткан кыргыз жаштарынын бир катары өзүм катышкам. Ал кездин шарты ошондой болчу. Иштешкенге чакырган, кызмат сунуш кылган. Ушундайбы? Ооба, сунуш болгон. Баардыгыбыз жардам бергенбиз. Маданий, илимий иштердин ийрими сыяктуу болчу. Билим комиссиясына сени кызматка алган. Ооба, Базаркул Данияров экөөбүздү комсомол сунуш кылган. Мамилеңер кандай эле? Жакшы болчу.
1924-жылы жарык көргөн окуу китебиңди ошонун көрсөтмөсү боюнча жаздың беле? Билим комиссиясынын чечиминин негизинде. Көрсөтмөсү боюнча жаздың беле деп жатам. Жок, анын тажрыйбасы бар болчу. Кеңеш сурагам. Орус, казак, татар тилиндеги окуу китептердин негизинде иштегем. Бизде таяна турган окуу китептери жок эле. Казак, татар китептерин пайдаланчубуз. Анан 1923-жылы Советтердин бүт Түркстандык 11 жана 12 съездинде бул маселе атайын каралган. Жергиликтүү тилде окуу китептерин, окуу куралдарын басып чыгарууга өзгөчө көңүл бурулсун. Советтик окуу китеби жана адабияты жок элдердин, кара кыргыздар, уйгурлар жана башкалар окуу китептери ошол элдин өз эне тилинде жазылып, жарыкка чыгарылсын деген чечимди жетекчиликке алганбыз. Бул маселе партиянын 10 жана 12 съездинде да каралган. Касым унчукпай калды. Тергөөчү Иванов көп сүйлөгөн кылмышкерди жактырбайт. Актанбагын деп кыйкырып жиберет ал мындайда. Касым ошон үчүн токтоп калды. Керектүүсүн айттым, болду эми, дедиби. Айтор токтоп калды. Айта бер, деди тигиниси акырын гана көңүл кош. Айта бер. Алфавит кабыл алдыңар. Анан Бакуда эмне деп сүйлөштүңөр? Латын алфавитин алып туруп, ишенимге кирген соң бөлүнүп кетебиз дедиңерби? Ошон үчүн орус тамгасын албай кое туралы деп макулдаштыңар. Дагы араб алфавитинен латын алфавитине өтүү маселеси бизде 1925-жылы каралган. 25-27 майда Кыргыз автономиялуу облусунун илимий педагогикалык 1-съезди болду. Карама-каршы пикирлердин негизинде талаш жүргөн. Анткени ошол съездин алдында араб алфавитинен башка алфавитке өтүү керекпи же жокпу? Бул маселени съездге коюу зарылбы же зарыл эмеспи деген маселе менен бул багыттагы жооптуу адамдардын, адистердин өзгөчө кеңешмеси болгон. Талаш дал ушул кеңешмеде өзүнүн сөзүн айткан. Ал жөнүндө атайын токтом кабыл алынган. Маселени саясатка айландырбастан таза илимий иш катары съездге коюу милдети мага тапшырылган. Токто, деди Иванов. Мен сага ошол документти окуп берейин. Алдында жаткан кагаздарын карап анан окуп баштады. Угулду. 1. Кыргыз автономиялуу облустук илимий педагогикалык туңгуч съездин чакырууга байланыштуу араб алфавитин жоюу жана Европа алфавитинин бирине өтүү жөнүндө. Тыныстановдун баяндамасы. Токтом кылышты. 1. Тыныстановдун пикири туура деп кабыл алынсын. 2. Латын алфавитине өтүү маселесин облустук илимий педагогикалык съездге коюуга уруксаат берилсин. 3. Араб алфавитин мындан ары реформалоо токтотулсун. 4. Алфавит жөнүндөгү маселени съездде эч кандай саясий мүчөлөшсүз коюу Жолдош Тыныстановго тапшырылсын. Туурабы? Туура, гражданин тергөөчү. Арабаевдин тобунун максаты кандай эле? Араб алфавитин дагы бир жолу реформалап кабыл алуу болчу. Арабаев экөөбүздүн алфавит маселеси боюнча көз карашыбыздын карама-каршылыгы ушул иштен чыккан. Мен латын, керек болсо орус алфавитине өтүү зарылдыгын айткам. Бирок кырдаалга, жалпы түрк тилдүү элдердин жаңы алфавитке өтүү мезгилиндеги ар кандай жагдайларынан улам азырынча латын алфавитине өтүү керектигин жактагам. Эмне үчүн? Саясий маселеге айландырбаш керек болчу. Бул пикиримди басма сөзгө жазып да чыкканмын. Бектурсунов менен Арабаевдин тобу бул алфавитти улуттук алфавит эмес, ал Европада негизделген деген ойдон кайтышкан жок. Арабаев күчтүү, агартуучу, ал кыргызга кылым унуткус кызмат өтөгөн адам. Түшүнүктүү, деди тергөөчү. Арабаев улутчулбу? Алфавит боюнча улутчул эмес деп айтууга болбойт. Маселени кандай мааниде карайт, эмненин негизинде ой жүгүртөт. Мына ушуга көңүл буруу керек. Ал эми тил маселеси, накта улуттук көрүнүш, улуттун биринчи маселеси, белгиси жана бактысы. Эне тилин коргогондордун баардыгы улутчул болбошу керек. Ушуларды сүйлөшкөн. Ооба, деди Касым өзүнө өзү дем бере. Ал учурда абал өтө татаал болчу. Эки көз бири-бирине кирпигинен ок аткан мезгил эле. Араб алфавитин жактагандар улутчул, эскини эңсеген, өткөн доордун бийлиги менен саясатын көксөгөн, азыркы замандын душманы аталышкан. Эгизиндин түгөйүндөй санаган ишенаалы ажыны жамандыкка кыя албады. Талаш маселесин түшүндүрдү, маани-маңызын чечмелеп айтып берди. Бирок чынак киши казак агартуучусу Ахмет Байтурсуновду ээрчип туруп алган. Балким татар аалымдарынын тааныш билиштик таасири болгондур.
Айтор арадан унчукпаган күндөр куш болуп учуп, жылмайган жылдар өтүп, ак тоодон чыккан айга окшогон Арабаев аксакалынын тагдыры кыл учунда кылкылдап калган. Алфавит маселесинин саясий ишке айланган жайы ушундай эле. Жарыктык киши араб алфавитин жан талаша жактабаса деле болмок экен. 1918-жылы азербайжандар латын алфавитине өтүү жөнүндө маселе көтөргөндө башка түрк тилдүү элдердин сабат ачуусу жолго түшө элек, окуу созуу иши бойдогудай боло элек деген пикирден улам көп колдоого алынбай калат да 1922-жылы эле Азербайжан Борбордук аткаруу комитетинин алдында жаңы алипе комитети түзүлөт. Алфавит деген армандын саясий иш, тап күрөшү, улуттук маселеге айланышы мына ушундан башталат. Көз караштардын карама каршылыгы акырындан эки топту пайда кылат да, билинбей отуруп илимий конференциялардын кагылышын жаратат. Кайчы пикирлердин ачык кагылышы Азербайжан Республикасына коогалаң түшүрөр деңгээлге чейин жеткен соң, чыгыш таануучулардын бүткүл союздук илимий ассоциациясы бүткүл союздук түркологиялык съезди чакырууга, анын күн тартибинде ушул маселени коюп, проблеманы чечүүгө аргасыз кылат. Бул өзүнчө тарых. Тарых болгондо да кандай тарых дейсиң? Ошентип 1924-жылдын апрелинде съездге даярдык көрүү үчүн атайын комиссия түзүлөт. Ал өз ишин дароо эле баштайт да, анын заседаниесинде түркологдордун съезди ушул эле жылдын август айында Москвада өтөөрү белгиленет. Бирок түрк тилдүү башка элдердин алфавити, жазуусу, орфографиясы жана башкалары а кезде ойдогудай абалда болбогондуктан съезд 1924-жылдын акырына декабрь айына калтырылган. Биринчи, түрк элдеринин алфавитин реформалоонун проблемалары. Экинчи, илимий жана практикалык терминдердин маселелери. Үчүнчү, түрк элдеринин арасындагы илимий жана агартуу иштеринин учету жана башка маселелер күн тартибине коюлган. Түркологдордун бүткүл союздук биринчи съезди алгач 1925-жылдын август айына белгиленди эле, эмнегедир анда болгон жок. Декабрга жылдырылып, андан 1926-жылдын 26 февралында делинип кетти. Улам кайра ана өтөт, мына өтөт дегендин өзүндө да бир саясий мүнөздөгү маселе бар эле. Ошондон улам бул иш накта илимий мүнөз гана күтпөстөн, саясий да, таптык да, анан калса улутчулдук да мааниге өтүп, талаштын табы күч алып, кара көздү түнкү чоктой кызартып турду. Убакыт улам кайра создуктурулган сайын тилчилердин тил кайраш кармашы ого бетер жалындай берди. Түрколог окумуштуулардын канжар кармаган саясаты мына ушундай кырдаалды, төрт тамалды кетирип, тоодон суу сураткан учурду жаратты да, эми баатырдын баасын кыл чайнаткан эр сайыш бере турган болуп калды. Канжыгага баш байлап, көк тамырда кан кайнаган мезгилде Касым кыргыз алфавитинин жаңы долбоорун иштеп чыгып, Кыргыз облустук илимий практикалык биринчи съездде жаңы алфавитке өтүү жөнүндө деген доклад жасаган. Маселенин маани жайын илимий негизде таамай тастыктап, анын практикалык артыкчылыгын ар тараптан чечмелеп түшүндүргөн. Ошол съездде анын алдындагы кеңешмеде Арабаевдин тобу аталгандар араб алфавитин жактап, анын жакшыртылган жаңы долбоорун сунуш кылышкан. Латын алфавитине өтүүнүн зарылдыгы жок экенин, ал тектеш тилдердин бири-бирине болгон байланышынын лексика-семантикалык жакындыгына, бирдейлигине, улутту зыян келтирерин, акыр түбү улуттук тилдин бузулушуна, улуттук касиет сыпатынын жоголушуна алып келерин айтышып, Өзбекстанда, Татарстанда, Казакстанда араб тамгасы каалаарын жан талаша далилдешкен. Бирок Касым Тыныстанов латын алфавитин түздөн түз көчүрбөстөн, аны кыргыз тилинин табиятына ылайык, сингармонизм законуна зыян келтирбей тургандай кылып, бизге керектүү 24 тамганы кабыл алуу керек. Жазылышы татаалдарынын ордуна орус арабинин пайдалануу зарыл. Ошондуктан латын тамгасынын жазма түрүн алып, артык баш белгилерин пайдаланбоо, жазуу ишине тыныш белгилерди кадимкидей киргизүү керек. Мындай максат талап жалпы түрк тилиндеги башка элдердин жазмасында да болушу кажет. Анткени ушундай принциптин негизинде алфавит кабыл алынганда гана тектеш тилдердин жакындыгы, ар бир улутка таандык касиет өзгөчөлүгү сакталып калат.
Экинчиден, латын алфавити Европа маданиятына ачкыч болот деген пикири съездин колдоосуна ээ болот. Маселени тездетип жибергенибиз жакшы болгон экен, деди Касым ушуларды ойлонуп отуруп. Болбосо башка элдердегидей саясатка, тап күрөшүнө айланып кетмек. Ооба, ошентмек. Азербайжандыктардын демилгеси ага шык дем берип кетти. 1922 жылдын 21 сентябрынан баштап аларда латын тамгасы менен Ени Йолы деген гезит чыга баштаган. Максат эки алфавиттин артыкчылыгы менен кемчилигин эске алуу, практика жүзүндө салыштыруу, элдин тандоосуна коюу эле. Ушул эле жылы Азербайжан Борбордук аткаруу комитетинин төрагасы Агамалы оглу Владимир Ильич Ленин менен жолугуп, бул маселе боюнча аңгемелешкен болчу. Азербайжан элинин латын алфавитине өтүү жөнүндөгү демилгесин пролетариаттын улуу жол башчысы күн чыгыштагы революция деп баалаган эле. Касым кыргыз алфавитин иштеп чыгууда казактын атактуу агартуучусу Алтынсариндин кезегинде казак тилинин грамматикасын орус транскрипциясынын негизинде түзгөндүгүн, ошондой эле өзбекстандык окумуштуулардын латын алфавитине орус тамгасынан кошумчалоо керек деген пикирин эске алган. Түркологиялык съезд чакырылганга чейин басма сөздө жаңы алфавитти кабыл алуу жөнүндө жалпы түрк элдеринин илимпоздорунун арасында негизинен 3 пикир жашап турган. Айрым окумуштуулар акыр түбү орус графикасына өтөбүз, маданият менен тилдин өсүшү үчүн жалпы бир мамлекет болгондон кийин дароо эле орус алфавитине ыңгайлашып өтүү керек деген көз карашта болушкан. Касым деле ушундай пикирде болчу. Бирок орус графикасына өтүүнүн саясий жагын карап, дагы бирөөлөр муну орусташтыруу деп пайдаланып, кайдагы бир улутту кемсинтүү деген балекетти чыгарып, саясий маданий деңгээли өсө элек элге чуу салып жибербегей эле 1916 жылдын сабагынан сары оору болгон кыргыздар башкача түшүнбөсүн деген. Экинчилери азырынча латын алфавитин пайдаланууну жакташкан. Үчүнчүлөрү айрыкча татар окумуштуулары араб алфавитин революциячыл алфавит кылып калтыруу керек дешкен. Арабаевдин тобу тымыздын ишин бүтүрчү Ыбырай Тойчунов да ушул көз карашты жакташкан. РКПБ Кыргыз автономиялуу облусунун бюросу 1926 жылдын 12 февралында илимий практикалык съездин жыйынтыгын эске алып, бүт союздук түркология съездинде Касым Тыныстановдун жасай турган доклады менен таанышып чыгып, толугу менен жактырат. Касым менен Базаркул Данияровго, дагы башкаларга съездин ишине катышууга бюронун атайын чечими чыгат. Ушундай иштерден соң 1926 жылдын февраль-март айында түркологдордун тарыхый биринчи съезди Баку шаарында өз ишин баштаган. Ага Касым менен Базаркулдан башка Ишеналы Арабаев, Осмонкул Алиев, Осмонкул Бөлөбалаев делегат болуп барышкан. Съездин ишине Бартельд, Крымский, Ольденбург, Чован Заде, Миллер, Самойлович, Юдахин, Капрюлю Заде, Ашмарин өңдүү окумуштуулук атак даңкы дүйнөгө таанылган илимпоздор катышкан. Атаганат десеңчи. Эми ал күндөр эзелкинин элесиндей болуп эстеген сайын эсиңе белестен чыккан жылдыз сымал келгени менен анын өзү бул дүйнөгө кайра кайрылбас. Күлүк аттын даң канындай зыркыраган күндөр менен кошо туурунан качкан туйгун куш болуп кетти го чиркин. Ошентти. Эми ал кезеңден пайда жок. Бирок анын дил дүйнөгө, жан күйүткө берер таасири бар. Анысы ушул, эстегенде эркиңе ийип, көңүлүңө күн жарыгындай тийип келе берет да, катардай болуп кайрадан кете берет. Эстеген сайын, эңсеген сайын ушинтет. Көңүл кумарыңды да, эңсөө кусалыгыңды да каалагандай кандыра берет. Сен андан, өзүңдүн тарых таржымалыңдан, өксүүсү болбосо да, өткөн өмүрүңдөн өлүм дүйнөсүнө жол тартып кеткичекти ыракат ала бересиң. Бул сенин тирүүлүктө тирүү жүргөнүңдүн бир бактысы, бир махабаты. Эстегенде эске келер, келген кезде көңүлгө жагым берер өткөнү бар. Асыл сөзгө айланар эмгеги бар өмүрдө сая кеткен экен деп ким айта алат? Сая кеткен өмүрдөн саябан дарак, сан кыргыз сайрап айтар санжыргалуу өмүр, санжыргалуу тагдыр калмак беле? Ооба, ошону айтсаң, таланттуунун тагдыры татаал, таалайы катаал болот. Касым да ошондой жазмышты, ошондой жашоону көрдү.
эми минтип өткөнүн көкүрөктөн өткөрүп, көз алдына өмүр жолун келтирип отурат. Ошол Баку съездинде Касым жаңы алфавитке өтүү жөнүндө деген доклад жасаган. Съездин ишине кан жүргүзүп, талаш тартыш кылычын кындан сууруй тургандар чын-чынында Татарстандын делегаттары болчу. Бартельд баштаган Ленинграддан келген окумуштуулар чоң казаттын чабуулун ошолордон күтүп турушкан. Өзбектер менен казактар аралаш байгеге катышат деп ойлошкон. Чечүүчү мезгилге чейин башкы багытты, негизги максатты илимий далилдер менен айкындап, кармашаар кезин каруусун качырып коюш ошол аралаш чабуулга катыша тургандардан күтүлүп жаткан. Чындыгы ушундай эле. Кыргыздардан съездин ишине багыт берчү, негизги бурулушка бурчу докладты андагылардын эч кимиси деле күтүшкөн эмес экен. Бирок Өзбекстан менен Казакстандын окумуштуулары Касымды таанып билип калышкан эле. Алар аркылуу татар илимпоздору да 25 жашка караган жаш тилчиге кыргыз филология илиминин келечек тагдыры менен алдыдагы өмүргүнү байланыша баштаган илимпозго көз артыша баштаган. Баардан да анын алфавит жөнүндөгү пикири, илимий практикалык далили, салыштырма аныктама ыкмасы кызык болчу. Күтүлгөндөй эле анын доклады ал жердегилерди ойго салды. Маселени кырынан коюп, таамай талдап, сунуш пикирин, тыянагын илимий теориялык жана илимий практикалык негизде эркин, ошол эле учурда түшүнүктүү кылып чыгарганы, өзүнчө ой айтканы көпчүлүктүн көңүлүн бийлеп алды. Баарыдан да кыргыз элинин жаңы алфавити кандай болушу керектигин далилдегени, ошону менен бирге ал кат сабаты жаңыдан ачылып келаткан элдин ушул алфавити менен жалпы түрк алфавити, тектеш тилдүү элдердин ар биринин алфавити негизинен жакын болушу керектигине токтолуп, ошол бирдейлик менен жакындык улуттук тилдин фонологиялык жана фонетикалык өзгөчөлүгүн айкындап турчу касиетке эгедер болушуна токтолду. Ал үчүн айрым тыбыштарды туюнта турган тамгалардын кошумчаланышы зарыл экендигин, латын алфавитинин жазма түрүн гана кабыл алуу ыңгайлуу келерин мисалдар менен далилдеди. Ленинградтыктардын пикири да жалпысынан алганда ушундай эле. Бартельдка анын ар бир улуттук тилдин улуттук өзгөчөлүгүн көрсөтө алган фонетикалык касиет эске алынышы керек. Кыргыз тилинде сингармонизм өнүккөн тил жок. Биздин тилдин сөзүнүн сулуулугу менен күчтүүлүгү ушунда деген пикири жакты. Танапис маалында Бартельд жаш тилчи менен пикир алышты. Чоң окумуштуу анын докладын жактырганын айтты. Дүйнөлүк атак көтөргөн Бартельд ошондо ага кыргыздар жөнүндө аңгеме куруп, тарых таржымалын жыйнаганын, эмгек жазып бүтө жаздап калганын кубана кабарлаган. Кол жазмаңыз даяр болсо, бизге берсеңиз жакшы болот эле. Эл тарыхын эл окусун, китеп кылып чыгаралы. Даяр эле. Анча-мынча иштеп, баш аягын карап чыгышым керек. Ошентиңиз, бизге бериңиз. Берейин, кошумчаласам эле колдон чыгат. Китепке ылайыктаңыз. Бизде андай илимий иш түгүл, тарыхыбыз боюнча окуу куралыбыз да жок. Жок экенин уктум. Кыргыздардын тарыхын кыргыздар окушу керек да. Жок болгону жаман. Мен аны окуу куралы катарында эмес, тарыхый очерк мүнөзүндө даярдадым эле, элге жеңил жетет. Абдан жакшы экен. Анан ошондон пайдаланып башка булактарды карап, окуу китебин түзүп аласыңар. Ленинграддык окумуштуунун айтылуу эмгеги ушундан кийин 1927 жылы кыргыз жеринен жарык көргөн эле. Ооба, ошол тарыхый съездде Бартельд менен Крымский Касым Тыныстановдун докладына жогору баа беришти. Алар анын жаңы алфавит долбоору, ал жөндөгү ойлору, жалпысынан алганда Ленинградтыктардын вариантына жакын экендигинен улам гана илимий санаалаштык ниет менен көтөрө макташкан жок. Эң ириде жаш тилчинин тубас ашыгына, жаратылышынан тил илимине болгон зеректигинин күчтүүлүгүнө, жөндөмдүүлүгүнө пейилдери жибип, көңүлдөрү түшкөн эле. Кыргыз тил илиминин келечегин Касым Тыныстановдун ысымына байланыштырышты. Анын доклады бүткүл союздук түркологдордун 1 съездин чакыруу боюнча уюштуруу комиссиясынын бюллетендерине маанилүү маселе козгогон докладдардын бири катары жарыялоого сунуш кылынды. Бюллетендин 3 санына анын эмгеги толугу менен жарыяланды. Ушундай иштер болгон.
Бирок анда араб алфавитин атаңдан калган мурас арип катары жактайсың. Ал аракетиң татарлардагы кайсы бир улутчул уюмдун иши менен байланыш болуп жатат. Же сен ошол жактын тыңчысысыңбы деп Арабаевди эч ким деле жазалаган эмес. Болгонун талаш тартыш салты менен жыйындарда айтышкан. Эми ошол өз көз карашын жактаганы үчүн улутчул болуп кеттиби? Ырас, улутчул көз карашта тургандар деп айтышканы аны. Касым да ошенткен. Пенде болгон соң кээде кырдаал шарттан улам сезим деген карлыгачтай учкул кыял ойго алдырып күчөтө айтып да жибересиң. Бир жерде жөн эле байкабай сүйлөп коесуң. Талаш тартыш маалында сөздү сезим башкарып калат эмеспи? Латын алфавити улуттук болушу мүмкүн эмес дегенде айтса керек эле. Казактардан Ахмет Байтурсунов, кыргыздардан Ишеналы Арабаев ошондо катуу каршылык көрсөтүшкөн. Алардын анте турган себеби да бар эле. Жаманбы, жакшыбы, ушул араб алфавитинде сабат ачып, кат тааныган. Казак-кыргыз алфавитин түзүшкөн, алипе китептерин жазышкан автор катары өз элинин сый-урматын көрүшкөн кадырмандар саналчу. Боо рети менен бир жаралгандай эмгектери үчүн ким эле күйүп бышпасын. Бул жөнүндө 1937 жылдын май айында жаңы алфавит үчүн күрөш деген макаласында да айткан. Эми бу бука моюн, кайдагы бир бука моюн, таш тарамыш желке тергөөчү ошол тил боюнча иштерин кайрадан териштирип жатпайбы? Анысы аз келгенсип ВКПБ Кыргыз обкомунун үгүт насыят бөлүмү 1925 жылдын 23 августунда Манас эпосун басмадан чыгаруу боюнча Касымдын докладынын негизинде чечим кабыл алынганында, анын улутчулдугунун бир мисалы деп айтылып, академия кечесине байланыштырып отурушпайбы? Айта бергин, токтолбой айта бер. Анан эмне болду деп коет. Ананбы? Анан атаңдын башы болгон деп барып кокодон алып жыгылса болот эле. Ушул шүмшүктүк өттү. Түнү бою түтөп отуруп, күн бою күйүп жанып жүрүп, канча кылым ак кагазды көрбөгөн сөзгө жан киргизди эле. Аны өз элинин адабий тилине, жазма кебине айлантты эле. Эми минтип ошонун баары өз башына түшкөн бале болуп турат. Эмне? Ушунча эмгекти, ушунча түйшүктү өзүн өзү каралаш үчүн, өзүнө өзү жамандык чакырыш үчүн, өз өмүрүнө кыйноо салыш үчүн баш көтөрбөй иштеди беле? Күйүп кетесиң да. Андай экен иштебей койсо болмок. Кыйноо тартып, өмүрдү өлүмгө коргулаар максаты болсо, кыл чыбырды моюнга салып, кара түндү бир титиретер ак жарык чачса, кордуктун жеткен чегине колу бутун бир силкип алып жетмек да. Эми кара, Арабаев улутчул беле? Фактыларын айтып бер. Менин илимдеги жаңылыштыгыма ошол күнөөлүү, ал менин устатым болчу деп айткының, дейт. Арабаев экөөбүз жаңылбас жан эмеспиз да. Жаңылыштыгыбыз же кемчилигибиз да бар. Айттым го, алфавит боюнча көз карашын. Ошол, башкасын билбейм. Билсем да айткым келбейт. Кайсы татар менен кандай байланышы бар экенин кайдан билемин? Бу Иванов билбеген бале жок. Өлүмсүк болуп караңгыда токойдо калган жолоочудай акырын гана жол сурап турганын карабайсыңбы? Сага берилген мүнөздөмөлөрдүн бүт бардыгында мактоо бар. Айрымдарында гана кемчилигиң, саясий ката кетиргениң, улутчул экениң айтылат. Эмнеге мындай? Мүнөздөмөлөрдү өзүң жазчу белең? Жок, аларды жазган адамдардан сураңыз, гражданин тергөөчү. Кемчилигин бар болсо аны көрсөтүшөт да. Иштеген адамда мүчүлүштүк кетет. Мен аны билемин. Мүмкүндүк берилсе иш менен актайт элем. Ооба, акташ керек, аның туура. Бир мүнөздөмөнү, сенин тилчилик ишиңе таандык бөлүгүн окуп берейин. Өзүнүн кыргыз тили боюнча илимий чыгармачылык жолун 1922 жылдан баштайт да, ага байланыштуу эмгектерин 1924 жылы жарыялайт. 1924 жылдан Кыргыз илимий комиссиясында илимий кызматкер болуп иштеген. 1925-1927 жылдары ушул комиссиянын төрагасы, ал эми 1927-1930 жылдары Кыргыз АССР агартуу эл комиссариятын башкарган. 1930-1931 жылдары ден соолугуна байланыштуу иштеген жок. 1931 жылдан тартып Маданий курулуш илим изилдөө институтунда кыргыз тили боюнча улуу илимий кызматкер болуп иштейт, деп окуп жатып Касымды карады. Туура бекен? Арабаев, Карасаев, Кашымбеков, Ажиман Шабданов дегендер сени менен бирге иштегенин бекер сурабаптырмынбы? Туурабы?
деди. Туура. Силер тилчилердин негизги тобун түзгөнсүңөр. Эмне үчүн Ташкентке да ушулар окууга барат? Комиссияда да иштейт, кийин Илим Изилдөө институтуна да чогуу кабыл алынат. Эмне үчүн булар сеним эле ээрчип калышкан? Түшүнбөйм. Мүнөздөмөнү дагы окуп берейинчи. Жаңы алфавитке байланыштуу илимий ишмердиги 1924-жылдын аягында башталат. Сени Арабаев чакырган мезгил го, ушундайбы? Ооба, фактыдан өжөр нерсе жок. Жакшы айттың, чындыкты сүйлөй баштадың. Бул Лениндин сөзү. Ошондой де. Ал эмне, жалган айтканбы? Жок, чындыкты айткан. Туура айтасың. Мына мүнөздөмөдө да чындык айтылып жатат. 1925-жылдын башынан ал жаңы алфавитке өтүүнү зарылдыгы жөнүндө бир нече макала жазат. Жаңы алфавиттин долбоорун басма сөзгө жарыялайт. Бул жанагы Арабаевдин улутчулдугун сен ашкерелеген мезгил. Туурабы? Касым үн деген жок. Тергөөчү аны көзүнүн төбөсү менен бир азга карап турду да кагазга кайра өңүлүп окуй баштады. 1925-1927 жылдары жаңы алфавиттин долбоору коомун жетектеди. 1927 жылдан эски алфавиттен кыргыз элинин жаңы алфавитине өткөнгө чейин анын борбордук комитетинин башчысы болуп иштеген. 1927 жылдан латын алфавитинин негизинде дуңгандар үчүн алфавит түзүү ишине жетекчилик кылат. Педагогикалык ишмердиги 1924 жылдын июль айынын башынан башталат. 1924 жылдын июль айынан 1925 жылдын январына чейин Каракол шаарындагы мугалимдердин курсунда кыргыз тили жана адабияты боюнча лектор болуп иштейт. 1925-1927 жылдары Фрунзеде мугалимдик курстарда сабак берген. 1933 жылдан азыркы кезге чейин Кыргыз педагогикалык институтунда азыркы кыргыз тили жана кыргыз тилинин өнүгүш тарыхы боюнча лекция окуйт. Профессордук милдет аткарат. Азыр ал кыргыз тилинин илимий грамматикасы жана анын тарыхы жөнүндөгү илимий иштерин улантууда. Кандай экен? Туурабы? Туура. Бул мүнөздөмө кайда берилгенин билесиңби? Билем. Профессорлукка да кызылдай макталып жазылганына караганда муну жазышканга өзүң да катышсаң керек. Башка мүнөздөмөлөрдө андай эмес. Шектүү. Бирок фактылары чындык. Касым унчуккан жок. Андай эмес болсо андай эмес да. Бирок тергөөчү Ивановда ал жөнүндө жазылган 5 мүнөздөмө бар эле. Камакка алынгандан кийинкиси деле илимий эмгектерин бир бетке жокко чыгарган эмес. Бирок анын чыгаан окумуштуу экенин белгилеп, окуу китептери менен чыгармаларындагы саясий каталарды айтышкан болчу. Муну Касым 5 колундай жаттап бүткөн. Ошон үчүн унчуккан жок. Унчуккан, унчукпаганына караганда эмне? Дүйнөнүн түбү көрүү озундай тешилип турган кезде ал кай чындыкка таянмак? Кандашынын канын кара чечекей кандашына калай кашык салып ууртаткан мезгилге кимдин күчү жетмек? Үн деген эмес. Ал ушуларды ойлоп, өткөн күндүн алоолонуп күйгөн отунун жалынынан кыйноонун 40 тозогун көргөн жанына жагымдуу бир нерсе издеп, сынганы калган өмүрүн сыйлап, өзүнчө ичтен түйшөлүп, көзү өрттөй кызарып турду. Өкүнүп да, өксүп да, кайра бир туруп кайраттанып да, ошол өкүнүч менен өксүүдөн, кайгы менен кападан жашоо кубанычын, өмүрдүн өчпөс жарыгын көрүп, анан аны эстеген сайын кыл аркандай чыйралып, ак таң атар алдында кең асманга балбылдап чыккан жалгыз чолпон жылдыздай жаркырап да турду. Бирок анын ошол асман жердин ортосуна ак жарык чачкан керемет нурун, кең ааламды тазалык шууласына жууган жарыгын эч ким байкабай калды. Өмүр түгөнбөс дайра, бүтпөс ыр тура. Адам өлсө бул дүйнөдө ыр калат. Ырдан мурун ыр жараткан сөз калат. Ошон үчүн адегенде сөз болгон да, ал адамды өзүнүн махаббатынан, ааламда жок шириндигинен, ай менен күндүн айкалышкан шооласынан ачылган апапакай гүлүнөн жараткан, адам өмүрүн ыр кылып, чексиздикке, чети кетилбес түбөлүктүүлүккө айланып калган. Сөздөн өткөн күчтүү, сөздөн өткөн түбөлүктүү, сөздөн өткөн айкөл жана өткүр эч нерсе жок. Сөздөн жаралганын бүт бардыгы түбөлүк. Ал элде калат. Эгер бир кыямат кайым каптап, жарык дүйнө өчкөн аламат болуп эл жоголгон күндө да кагазга түшкөн сөз калат.
ошон үчүн жазгандарым жаш адамдын жүрөгүндө калса болду деп иштеген эле Касым. Эми ошол жазган эмгектеринин тагдыры эмне болот? Кимдир бирөөнүн көңүлүнө илинип, кимдир бирөөнүн көкүрөгүндө калаар бекен деп түйшөлчү болду. Анын түбү кайда да, тагдыры кимдин колунда? Бул жагын арсар ой, бүдөмүк пикир бийлеп алган. Эртеңки күнүндөй күңүрт, күүгүм талаш, күтүүсүз башталган сапардын жолоочуга сыры жабык эки айрылыш жол тартуулаганындай табышмактуу. Бир канча жолу кайра басылыштарга ээ болгон, кыргыз тилиндеги тыбыштарды жана сөздөрдү тааныткыч Эне тили китебинде ал тилдин эң негизги касиети тыбыш экендигин аныктап, тыбыштан сөз, сөздөн сүйлөм, сүйлөмдөн аңгеме, баян, кеп, адам ою жараларын эреже мисалдар менен далилдеген эле. Келтирген мисалдарынын маанилери так, ар кандай муунда, ар кандай ыргакта, бирок ошол ой жыйынтыктала айтылган тексттер болчу. Булар теманы таанып билүүдөн, үйрөнүүдөн мурун окуучу тыбыш, сөз, кыска сүйлөмдөр аркылуу өтүлүүчү материалга өзүнө тааныш мисалдар аркылуу, ага алдын ала байкоо жүргүзүп, белгилүү дүйнөдөн жаңы дүйнөгө, ал кубулушту байкап билүүгө баргандай болушун эске алган. Байкоо амалы окуучуну бат өздөштүрүүгө, тез билип алууга, турмуштагы нерсесин салыштырып көрүүгө мүмкүндүк берген. Аны ошондой ой жүгүртүүгө үйрөткөн. Үнсүз сүйлөп турган тексттер окуучуга акыл, азык болгон. Ошондой мисал тексттердин тилдик табият сырын үйрөтүп жатып, биринчи, мектепке кирдим дегенде эче сөз бар. Экинчи, мектепке кирдим деген сөздөн кийин козбай эмне үчүн чекит койду? Үчүнчү, кирдим деген сөзгө жетпей тыныгууга болобу? Төртүнчү, мектепке кирдим деген сөздөн кийин тынбастан мектепке кирдим, окуубуз жакшы деп баарын аралаштырып чогуу сүйлөшкө болобу? Бешинчи, ток деген сөздү айтпастан карыным эле деп тынсак, карыным ток дегендей түшүнүктүү болобу? Эмне үчүн? Деп окуучунун ой дүйнөсүн өстүрөр суроо тапшырмаларды берет. Кыргыз тили эрежелер менен көнүгүүлөрдүн гана жыйнагы эмес. Ал эң биринчи иретте адам акылы менен тилинин байлыгын өстүрүүчү сабак экенин окуу китеби аркылуу айткан эле. Ооба, ал окуучуга акыл ой менен жүрөктүн махабатын көрсөткөн. Ушундай иш гана өз мезгилинен ашып, өз кылымын карытат деп ойлогон. Ким билет, айтор ал ошентип тилеген болчу. Ошон үчүн ал ойлогон оюбузду айтып токтотсок, аны сүйлөм дейбиз деп жазып жатпайбы? Кыргыз тилиндеги тыбыштардын касиетин ажыратып аныктоого да Каракылдык Акжарган калыстыгы да болду, даанышман тилчилик өнөрүн көрсөткөн. Ал бул маселе боюнча атактуу Радловдун пикирин талдап, таразалап, анан эл оозунан мисал көнүгүү угуп, ошонун негизинде өз оюн жазган. Кыргыз тилинде 31 тыбыш бар. 31 тыбыштын 31 тамгасы бар деп келип, алардын фонетикалык, фонологиялык касиетин ачкан, бөлүп көрсөткөн. Тыбыштар үндүү жана үнсүз болуп экиге бөлүнөт. Үндүү тыбыштар да, үнсүз тыбыштар да өз ара бир канчага бөлүнөт деп алардын өзгөчөлүктөрүн өтө таамай түшүндүргөн. Тыбыш, тамга, сөз, муун, ташымал, сүйлөм, үндүү, үнсүз, тыныш, созулма үндүүлөр, кожогой үндүүлөр, уңгу, мүчө, сынаточ, санаточ, этиш, зат аточ, тууранды сөз, сырдык сөз, байламта, жандооч, жөндөмө аточ, илик аточ, барыш аточ, табыш аточ, жатыш аточ, чыгыш аточ, баяндооч, дагы башка грамматикалык терминдерди, атоолорду жаратам деп, туура аныктап, так атап берем деп жүрүп, канча түнгө үйкү көз болуп күйүп жанып отуруп берди эле. Буларды аныктоодо грамматикалык термин атоолордун морфологиялык, синтаксистик, лексика-семантикалык жолдорун да, эне тилдин сөз байлыгынын өзүнөн да, башка тектеш тилдердин практикасынан да пайдаланып, кара сөздү батар күндөй кызартып иштеген эле. Эмгектерим өз элимдин акыл эси болсун, калкымдын көкүрөгүндө калсын деген. Башка тилек, башка максат кылбаган.
тил боюнча болгон кайсы бир талкууда Поливанов анын эмгектерине мүнөздөмө берип, Тыныстановдун тилчилик артыкчылыгын, тилдин ички закон ченемин туура түшүнөт. Ал кыргыз тилинин тыбыш түзүлүштөрүнүн касиет сырын эң мыкты билет. Бул тубаса тилчи, жаратылышынан филолог, фонетик болуп төрөлгөн адам деген эле. Чын эле анын илимий ыкмасы ошондой болду. Тыбыш табиятынан морфологиялык кубулуштарды ачты. Бул окуучунун түшүнүгүн арттыруучу эң ийкемдүү жол болчу. Сөздү ал морфологиялык да, лексикологиялык да объект катары пайдаланган. Ошон үчүн ал эң алгачкылардан болуп, окуу китебинин окуучуга да, мугалимге да таанытып үйрөткүч, көргөзмөлүү курал болушун көздөп, мисал таблица үлгүнү колдонгон. Ушуларды ойлонду. Ойлонгон менен бул жолку сурак сырдашуудай өттү. Жакшы күндөрдү эске салды. Михаил Иванович Ивановду ал сур жыландай көрчү эле. Бул мертебе анткен жок. Адамдын баласы экен го. Адамча мамиле кылып калыптыр, деп ойлоду.